Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан бир туугандар, ага инилер, амансыздарбы? Көп эле жолу «Кадам Москва» дүкөнүн тартып көргөзгөнбүз. Бауманскаяда бар и анан Кузьминки метросунун жанында, метродон бир мүнөттүк эле жөө. Волгоградский 111, парковкалары кеңири, иштөө убактылары 10дон 10го чейин. Чоң арзандатуу кылып бизди чакырган экен, келип кийинип кетсеңиздер болот, туугандар. Бул акция 15ине чейин уланат, 15 күнү кечке болот, 16сынан кийин уже токтойт дегендей. Кандайсыңар, карындаш? Ден соолук жакшыбы? Сендер жакшыбы? Бир катар бааларыны, расцветкаларын көргөзүп беребиз. Ооба, бизде, өзүңүздөр билгендей эле, уккандай, 15-октябрга чейин жаңыдан акция уланып атат. Биздин дүкөнүбүздөгү баардык ассортименттерге мунусунда акция жүргүзүлөт. Ана чекеден сиздерге тааныштырып кете берейин. Бул акция Бауманскаяда дагы болуп атабы ошондо? Ооба, экинчи точка ошондой эле, метро Бауманская, улица Спартаковская, 19, строение 3тө дагы 15-октябрга чейин уланат. Эки магазинибизде тең акциялар азыркы учурда жүрүп жатат. Жакшы. Бул жактан тааныштыра кете турган болсом, 4500 рубльдан болгон мондогон зимний длинный курткалар азыркы учурда болгону 2990 рубльдан болуп атат. Бул жерде бир нече расцветкалары, бир нече түрлөрү бар. Ошондой эле бул жакта The North Face фирмасынын короткий курткалар, булар 3500 рубльдан болгон болсо, азыркы учурда болгону 1990 рубльдан болуп атат. Булардан дагы барбы же ушул беш куртка эле калдыбы? Азыр ушулар гана калды уже бизде, акциялар жүрүп чекеден. Жылуураак кийиниңиздер, чындыгында могу 3-4 күндөн бери аябай суук болуп, какшатып атат ачык элечи. Көчкү жапкан жакшы, көргөзүп коеюн эле. Көчкү жабат, жакшы. Футболкалар 199дон экен. 2100, 1800, 1500 рубльдан болгон футболкалардын дээрлик баардыгы сиздер үчүн болгону 700 рубльдан. Ал эми 900 рубльдан болгон мондой однотонный футболкалар болгону 200 рубльдан болуп атат. Бул жака көрсөтө турган болсок, джинсы шымдар ошондой эле 2700, 3200 рубльдан болгон джинсы шымдар азыркы учурда болгону 1990 рубльдан болуп атат. И двойкалар 3500 рубльдан болгон, азыркы учурда баардыгы почти 3000 рубльдан гана болуп атат. Зара фирмасынын, Лакоста фирмасынын ошондой эле худилерге, бул жерде көрсөтө турган болсок, быйыл аябай тренд болгон шүгүр футболкалары, булар дагы 1500дан болгон, азыркы учурда болгону 700 рубльдан. Размерлери барбы? Баардык размерлери, расцветкалары бар. Бул жакта худилерди да көрсөтө турган болсок, 2500 рубльдан болгон худилер, толстовкилер азыр болгону 1700 рубльдан, калгандарына 10 проценттен скидкалар. Булар дагы 50 проценттен скидкалар, болгону 700, 800 рубльдан болот. Джинсылар, ошондой эле осенний курткалар, бул жакта 3500дөн, 4000ден болгон курткалар да 1700, полуклассический мондой болгон курткалар 1900 рубльдан болуп атат. Бизде бул эле курткалар эмес, баардык курткаларыбызга азыркы учурда скидкалар жүрүп жатат, келсеңиздер, арзандатып кылып беребиз. Бул баалар ушул бойдон калабы же өзгөрүп кетеби? Жок. Өзгөрүлбөйт. А биз ушул силер видеоңорду чыгарсак эле, элдер барсаң башка баа, андай баа, мындай баа Жок, бизде кандай баа болгон болсо, ошол боюнча көргөзөбүз. Еще келгениңиздерде Кымбаттап кетпейт? Жок, кымбаттабайт. Келгениңиздерде скидкаларды кылып беребиз. Азыркы учурда бизде чоңдогон акция жүрүп атат. Бул жакта дагы бомберлер, бүт баарына азыркы учурда скидкалар бар. Мындай көргөзө кетейин. Расцветкалары көп экен. Дагы көпчүлүгү сурашкан утепленный, азыркы сезонго ылайыктуу, жылуу, жумшак, качествосу аябай жакшы. Ошондой эле обувьтарга бул жерде 10 пайыздан 50 пайызга чейин обувьтарга дагы скидкалар жүрүп жатат. Мисалы, мыналарды 3200 рубльдан сатылган, 50% скидкасы менен болгону 1600 рубльга ала аласыз. Размерлери баардыгы эле барбы обувьтарда? Размерлери бар азыркы учурдагы. Акция баардыгына жүрүп атабы же какой то размерден кийинби? Жок, размерлери мынанчадан мынанчага деп бул жерде айтылган эмес. Баардык размерлерине, баардыгына скидкалар бар, 10 проценттен 50 пайызга чейин. Жакшы. Бул жакта дагы көрүп жатканыңыздардай, безрукавкалардын дагы түрлөрү бар, азыркы погода, азыркы сезондорго ылайыктуу көргөзө кетейин. Кардигандар, баардыгы сурашат да, бул жакта кандай, эмне. Мен сизге көргөзгөндөрдөн сырткары биздин дүкөнүбүздөгү баардык кийимдерге, мисалы, могу окшогон шымдарга. Анан водолазка уже мына кийүү башталды, жакасы бар водолазкалар деле бар экен. А водолазка эмес. Кардигандар, турецкий производство, Турция. Водолазкада көрүп алып, жакшы. Дагы эмнелерди көргөзсөк? Калган баардык нерселерине, баардык буюмдарга мурункусундай мына нерселерге же болбосо бул кийимдерге деп көргөзүлгөн да, 30% же болбосо 50%, 70%га чейинки деп. Бул жерде мен силерге көргөзгөндөй, 70%га чейинки кээ бир кийимдерге чоң акциялар бар. Калгандарына дагы, мындайча айтканда, бүт биздин магазинибиздеги буюмдардын баардыгына азыркы учурда скидкалар жүрүп жатат. Келип Водолазка деп полный атканбыз. кийип кетсе болот экен. Мондой водолазкалар бар, беш расцветкадагы, азыркы сезонго ылайыктуу. Баалары канча буларды? Булардын баалары 1600дөн. Келсеңиздер, дагы скидка менен түшүрүп беребиз. Ошондой, биздин кийимибиздеги, өзүңүздөр көрдүңүздөр, Кадам Москва кийим дүкөнү, метро Бауманскаяда, улица Спартаковская, 19, строение 3 жана метро Кузьминки, Волгоградский проспект, 111де. Эки дүкөнүбүздө тең 15-октябрга чейин баардык ассортиментке акциялар жүргүзүлүүдө. Туугандар, ишиңиздерге ийгилик. Булардын ошол продуктовый дүкөнү дагы бар. Келип, бир нерселер алганча кийинип кетсеңиздер болот. Азыр метронун алдынан бияка чейинки жолду көргөзүп коеюн анда. Туугандар, Кузьминкинин жетинчи выходунан чыккандан кийин эле мына көргөзүп коеюн силерге. Могу жетинчи выход чыкканда оң жакта Пятерочкалар бар. Мындайынан келгениңиздерде, мындайынан, мына бул жерден, мына бул эшиктен киребиз. Чайканалар бар бул жерде. Парковкалар аябагандай кеңири, кенен коюп кирсеңиздер болот. Иштөө убактыларын айттык, келе бересиздер. Өзүңүздөрдүн кыргыздардын кийим дүкөнү. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.